Айтат, төрөдү деп айтат, төрөдү деп айтат. Туура эле айтып атамынбы? Ошо жер бетинде Катуураак чыгарыңызчы. Жер эненин бетинде 5500, 6000ге жакын тил болгон экен убагында. Катуураак сүйлөңүз дейт. Жакты. Жер эненин бетинде 5500, 6000ге жакын тил болгон экен. Азыр 250, 300гө жакын гана тил калды. Бирок ошол 5500 тилдин ичинде бир гана кыргыздар төрөдү деп сүйлөгөн экен. Башка бир дагы эл төрөдү деп сүйлөбөйт экен, тууду деп сүйлөйт экен. Тууду деп кыргыздар жаныбарларды, асманда учкан куштарды, суудагы балыктарды айтат экен. Анда аларда акыл эс, аң сезим, сөз жок экен. Акыл эс, аң сезим, сөз болгондо бул кудайдын руху болот экен дагы, кыргыздар аны төрөдү деп айткан экен. Төрөдү деген эки сөздөн кошулуп келип, мындан 100 жыл мурдагы адабиятыбызда кабыл алганда, ошондой кабыл алып койгон. Ошон үчүн бүгүнкү күнгө чейин бул сөздүн маанисин ажыратып түшүнө албай адашып келатабыз. Биринчи сөз төр. Төр ааламдын эң сыйлуу жайы. Мисалы үчүн, бүгүн кыргыз үйдө мына төрдө отурабыз. Сыйлуулар төрдө отурушат. Анын ааламдын эң сыйлуусу адам болгон экен. Ошон үчүн адамга ошол төрдү берген экен. Экинчи сөз э. Жакшысыңбы? Ден соолук жакшыбы? Жакшыбысыңбы? Акыбалың жакшыбы? Айрым гана сөздөрдүн маанисин ачып, ачып, ачып эле кете берем. Анан өзүңөрчө ошону салыштырып, ой жүргүзүп, мындай эме кылып көрсөңөр, ар бир сөздүн чегине, этегине ойлонуп кете албайсыңар. Ошончолук ар бир сөзгө кыргыздын тилиндеги, кыргыздын сөзүндө салт менен нарк уюп катылган. Салт менен нарк бул адамды өлбөстүккө, түбөлүккө бар кылып турган, кудайдан биздин дилибизге, жүрөгүбүздүн тортосуна салган өмүрдүн, жашоонун сыры болуп эсептелет. Ошон үчүн жанагы төрөдү деген сөз, качан адам төрөлөт? Адам ошо ападан 9 айдан кийин жарык дүйнөгө келгенде төрөдү деп айтат. Биринчиси төр. Төр деген бүгүн ошол бир сыйлуу адамдыкка гана төр берилет маанисинде түшүнүп калдык. Ааламдык деңгээлден алганда, кыргызча айтканда, төр бул бейиш, ааламдын төрү. Ааламдын төрү жер, ошол ааламдын төрү кылып, жердин бетин жашыл кылып жараткан кудай өзү ошентип жараткан экен. Ошого биз экинчи сөз төргө биз болуп келатабыз, төргө биз болуп жаралып атабыз. Ошол төр, төрө деп ошону айтат экен. Көрдүңөрбү, кыргызда кандай болуп атат? А башка тилдердин бар жогуна тууду деп айтат. Башка жанагы улуу тил дегендин бар жогу тууду деп айтат. Тууду деген сөз бул акыл эс, аң сезим жок, кудайдын руху жок, жок гана жаныбар. Жаныбарлар кыргызда тууйт, асмандагы куштар тууйт, суудагы балыктар, ошондой. Анан менин кыргыз болуп жаралуунун, кыргыз болуп жашоонун, анан кыргыз болуп бул дүйнөгө келип жана кетүүнүн эң негизги миссиясы, анын мааниси, милдети эмне? Мына ушул жөнүндө мен силерге биринчи далил келтирип, анан калганын айтайын. Мына китеп, Кудай сөзү, улуу Манас ата илиминде. Кудай сөзү, улуу Манас ата илиминде. Ушул китепти айтып атам. Мунун автору ким? Адеми деген кыз автору. Биз аалам дейбиз же галактика деп коебуз. Эмне үчүн аалам жаратылган, эмне үчүн галактикалар жаратылган, эмне үчүн жер эне жаратылган, эмне үчүн адам жаратылган? Ааламдан баштап ушул жер эне, жер эненин үстүндө жашаган адамзаттын жаралуусунда жараткан кудайдын бул жерде бир максаты, анын ушунчалык чексиз. Ошо жараткандардын баарында өзүнө тең болуп, бар улуу касиетине көтөрүп, ыйыктыкты бизге кут кылып, сыр кылып бизге катып койгон экен. Ошону ошол жөнүндө мына китепте айтылып атат, айтып атат мына китепте. Жер энени жаратканымдын эң башкы себеби анын күчүн адамзат учур аркылуу теңдөөгө, теңдикке алып келүүгө, теңир күчү аркылуу бир теңдикке келтирүүсү үчүн жараттым. Мени түшүндүңөр? Жерди эмне үчүн жараткан жөнүндө айтып атат. Жер энени эмне үчүн ааламга бир планета кылып, самансыз жолу галактикасында планета кылып жараткан. Жер энени жаратканымдын эң башкы себеби анын күчүн адамзат учур аркылуу теңдөөгө. Жер эненин күчү алсыз болуп калыптыр учурда. Ошону адамзат жер энени ааламга теңдөө үчүн, жер энени адамзат жердени теңдөө үчүн жаратыптыр. Бизде, адамдарда, кыргыздарда ошондой мүмкүнчүлүк, күч бар экен. Сыр болуп катылып жатат экен. Жер энени ааламга теңдөө биздин негизги кыргыз болуп жаралуубуздун номер биринчи милдети ушул экен. Жер энени теңдөөнүн ааламга теңир күчү аркылуу бир теңдикке келтирүүсү үчүн жараттым. Менин учурдагы эң башкы максатым, учур илими деп атпайбызбы? Ошол учур илимдин эң негизги башкы максаты. Менин учурдагы эң башкы максатым жер энедеги кудайларды, өзүмдөйлөрдү көбөйтүү. Кыргыздарды эмес, же башкаларды эмес. Менин учурдагы эң негизги башкы максатым жер энедеги кудайларды көбөйтүү жана алардын күчүн, учурун менин учурум аркылуу бир теңдикке келтирүү. Адамзаттын учурун, күчүрүн жараткан Кудай өзүнө дөгүп теңдикке бир учурга алып келүү үчүн жаратыптыр бизди. Бүткүл цивилизациялардын жашоочуларын жаратып жатканымда, алардан өзгөчө кылып, бүткүл цивилизацияларды жаратып жатканымда биринчи жер энеге периштелерди жараткан. Андан кийин күнөөгө батты, кетти. Андан кийин перилерди жаратты. Перилерден кийин атланттарды жаратты. Атланттар жанагы ал 70 метрден, 10 метрден бийиктен болгон адамдарды жаратты. Бар жогу күнөөгө батып кетти. Андан кийин Нух пайгамбардан таралган элди жаратты. Биз да ошолордун бирөөнө кирип кетебиз. Булар да бул ааламдан кетти. Анан мен ошолорду жаратып жатканымда дейт, алардан өзгөчө кылып адамдарды, алардан өзгөчө кылып адамдарды, анын башынан турган кыргыздарды менин оюм менен жараткан Алла Таала дейбизби, Кудай дейбизби, Теңир дейбизби, менин оюм менен, менин учурум менен, менин нурум менен, менин учурум менен жараттым деп атат. Менин Кудайдын оюнан, Кудайдын нурунан, Кудайдын учурунан биз жаралыппыз. Адамзат эч убакта кылай топурак эмес экен. Адам Кудайдын оюнан турган, анын нурунан турган, анын учурунан турган биз кыргыздар экенбиз. Адамзат ушунда ушинтип жаратыптыр. Көрдүңөрбү? Ошон үчүн Манаста айтылат. Нур ааламдан баталап, нур эл болуп аталып. Кыргыздар жөнүндө айтып атат. Күн ааламдан баталап, күн эл болуп айтылып атат. Ай ааламдан баталап, ария болуп атат. А бул жерде ошо жөнүндө бизге далилдүү кабарды берип атат. Мен ааламдан нур сумал коюлантып, ууз кылып жаратып баштадым деп атат. Жанагы 40 ууз деген сөз, 40 ууз деген. Ууз деген ошол нурдан коюланып, ууз, бозумтул сүт формасына өтүп ууз болуп, анан ошодон дене пайда болгон чындыкты далилдеп берип атат бизге. Ошон үчүн 40 тамгадан 40 күндөн, ар бир тамга үндөн турат. Ошо 40 күндөн, ошол 40 тамгадан ууз формасында келип атабыз да, 40 ууз болуп, анан кыргыз болуп ошодон жаралып чыгып атабыз. Көрдүңөрбү? Анан бул жерде дагы, ушул жерде да ушуну дагы кайталайт. Мына бир жеринде дагы айтып окуп берейин. Учурда жер энени жаратуунун эң башкы себеби жер эне менен ааламдын ортосун теңдөөгө, бир учур аркылуу ал жер эненин учурун ойготууга жана ошол учур менен теңдикке алып келүүгө жараттым. Көрдүңөрбү? Жер энени ааламга теңдөөгө, бир теңдикке алып келүүгө жараттым. Ал эми ошол учурду мен адамзат силер аркылуу гана, улуу учур аркылуу теңдей алам жана теңдейм. Жер энени ааламга теңдөөдө жараткан Кудай Алла Теңир өзү теңдей албайт экен. Жердеги адамзат аркылуу, биздин пейилибиз аркылуу, биздин мээримибиз аркылуу, биздин сүйүүбүз аркылуу, биздин ырайым кенендигибиз аркылуу ааламга теңдейт экен. Бул мүмкүнчүлүк бир гана ушул бизде бар экен. Бир гана бизде бар, кыргыздарда бар экен. Бул кыргыздарга берилиптир да. Ошон үчүн буга чейин бул илим жөнүндө эч ким эч нерсе айткан эмес. Бул сөздү силер биринчи угуп атасыңар. Адам болуп жаралышы. Мына көрдүңөрбү? Жер энени ааламга теңдөөчү. Манас ата өзү сыйынат. Аалам менен жер эне теңдикте деп сыйынат. Учурда кылынган кызматым дал өзүңүзгө деп сыйынат. Учурда мен сизге кулмун деп сыйынбайт. Учурда кылынган кызматым дал өзүңүзгө деп сыйынат. Көрдүңөрбү? Кул болуу менен кызмат болуунун айырмасы өтө чоң. Кулда укук жок, кызмат кылууда жоктон барды жаратуу, жараткандын өзүндөй теңдикке алып келүү ыйыктык касиет, жараткандык. Ушулардын баарысы мындай ар бир сөздү жан дүйнөңөргө сиңирип, кабыл алып, жан дүйнөңөргө отурсаңар, ошондон силерде өсүш башталат. Өсүш башталат. Эгер отура албай, анда жан дүйнөңөргө сиңире албасаңар, ал аң сезимди жан дүйнөңөргө эгип киргизе албасаңар, бул жерде отуруп алып эле угуп, жакшы экен, солун экен деп кетсеңер, ал жерде силерде өсүш болбойт. Ошон үчүн ар бир сөздү байлап калгыла. Ар бир сөздү жүрөгүңөргө салып, дилиңерге киргизип, анан ошол сөздүн маанисинен жан дүйнөңөрдө сезим менен таанып, ошонун азыгын, анын даамын, өлөр күндөрдүн сырын ачкан өлбөстүккө бар болуп турган күчүн тааныганда, ошондо силер бардык эркиндикке жетесиңер. Ошондо бул мен оюм менен, мен нурум менен, мен учурум менен адамдар силерди жараттым деп атат. Менин оюм экениңер таанысаңар, менин нурум экенимди таанысаңар, менин учурум экениңерди таанысаңар, силерде бардык мүмкүнчүлүк жерде эмес, ааламдагы мен жараткан мүмкүнчүлүктүн бар жок ээлиги силердин өзүңөрдө болот деп атат. А бүгүн азыр биз тыйын издеп, бир фирма ачып, бир жерде алтын казып, бир жерде нефтти казып, анан 100 этаж үйлөрдү куруп, анан ошол үйлөрдүн баары алтындан болсо деле, минген машинаң алтындан болсо деле, мына кашык билкең алтындан болсо деле, сен өлбөстүккө жете албайсың. Анткени сен буюмга жер эненин койнундагы жаткан, жер эненин койнундагы жаткан Менделеевдин таблицасындагы бир затка сыйынып калган болуп атасың. А жараткан Кудай Теңир Алла бизге кандай мүмкүнчүлүктү берип атат, кандай эркти берип атат. Ошол жанагы периштелер, андан кийин перилер, анан лемурустар, андан Нух пайгамбардан келип, жер энени алсыз кылып, күнөөгө батып, жер энеден азык алып, жер эненин кубаты менен энергиясын, жанын жашап кетип, анан күнөөгө батып башка жака куулуп кетип атат. Жер алсыз болуп калып атат. Биз ошол жер энени азыр тар түшүнүктө айтканда күнөөдөн куткарып, жер энени оорудан, дарттан куткарып, түбөлүк өмүргө, ааламдык теңдикке алып келүү үчүн биз ошол кызматта турат экенбиз кыргызда. Түшүндүңөрбү? Ал сенин тиги университетте окуганың, сен академияда окуганың, сенин башка бардык кызмат абалдарда болгонуң, Баардык диндердин эң бийик чокуларында болгону ал маанилүү эмес экен, маанилүү эмес экен. А маанилүү мен өзүмө окшоп өзүмдөйлөрдү жер энеде көбөйтүү, ошол аркылуу жер эненин күч кубатын толтуруп, аны жеткилеңдикке жеткирип, ошентип адамзатты биримдикке, ынтымакка, тазалыкка, агартууга, анан ошодон ошентип адамзатты ад аркылуу жер эне, анан жер энеде жашаган Адам атадан бизге чейинки, маселен, ааламдан өтүп кеткен аталарыбызды, энелерибизди учурга же болбосо диндин терминатыга айтканда, бейишке, түбөлүккө көтөрүш үчүн, алып келиш үчүн биз ушул жерде отурат экенбиз. Ошого азыр чогулуп атабыз, ошол сабакты алыш үчүн силер келип атасыңар. Мен муну өзүм айтып аткан жерим, азыр китептен дагы окуп берем азыр. Ушул китепте айтып атат: чоң күч кубат, чоң мүмкүнчүлүк катары эсептелет. Бүгүнкү күндүн учурунда мен бир гана жол менен силердин өзүңөрдү жана силердин миңдеген ата бабаларыңардан келе жаткан канын, генин агартып, тазартып, өзүңөрдү таануу менен улуу аруулукка жеткилген жалгыз жол болуп берем деп атат. Миңдеген ата бабаларыбыз, маселен, биз адигине экенбиз, сары отурат, саяк отурат, оргу уурлар отурат. Сен кыпчаксың, а? Кыпчак уурсу отурат. Ошол аталарыбыздан мурдагы кыргыз урууга бөлүнгөн Адам атадан берки бүгүнкү күндө жер алдында жаткан, бирок Манас ата да айтып атат, жашоого бир эле жан, бир нече эле жаралып, жер бетинде келет, кетет дейт. Ошентип ар бир адам качан гана ободо айланмайын таза нурга, төрөлүп кайра өлүү, төрөлүп кайра өлүү мыйзам менен түбөлүк нурга айланат, мээнеттенген, эмгектенген дейт. Көрдүңөрбү? Ошон үчүн биз кайра эле ошол мурда ааламдан өтүп кеткен жаныбыз, уругубуз кайра эле кайталанып кетип аткан аталарыбыздын энелеринин жаны менен денебиз баш болуп жаралып, ушинтип кайталанып эле ошондой эле пенделербиз. Бирок ошол илимди таанымай сайын, ошол илимди барып жан дүйнөбүзгө сиңирмей сайын, ошолорду жүрөгүбүзгө, мээбизге толтуруп киргизбей сайын биздин акылыбыз, эсибиз, аң сезимибиз өспөйт. Качан гана ошого жеткенде, ошол учурду тааныганда биз үчүн аралык мезгил, убакыт жоюлат. Ошон үчүн мен акыркы күндөрү айтып калдым, кыргызда тарых жок экен деп. Кыргыз учурда жашаган эл экен. Ошону мына жерде да айтып атам. Бүгүнкү күндүн учурунда мен бир гана жол менен силердин өзүңөрдү жана силердин миңдеген ата бабаларыңардан келе жаткан канын, генин агартып, тазартып, өзүңөрдү таануу менен улуу арылыкка жете турган жолду бердим. Дагы тереңдетип айтайын, дагы бир кадам алдыга жылалы. Биз бүгүнкү күндө жан дүйнөбүздү тазаласак, жан дүйнөбүздү агартсак, баардык бул жалган дүйнөнүн азгырыктарынан куткарылсак, өзүбүздүн жан дүйнөбүздү, жашообузду төбөбүздөн таманыбызга чейин, таманыбыздан төбөбүзгө чейин, биринчи таныбызды, тан ичинде каныбызды, кан ичинде жаныбызды, жан ичинде дамыбызды, рухубузду тазалап учурга алып келе турган болсок, биз ошол түпкү Адам атадан бизге чейинки ата тектерибизди, эне тектерибизди учурга алып келип чыгат экенбиз. А учурда тарых, убакыт, мезгил жоюлат экен, учур гана болуп калат экен. А бул илим бизде барбы? Бүгүн бул илимди көргөндөр барбы? Кыргыздарда бар. Маселен, Айкөл Манасты окуган, окуй эле экенсиңер. Ошол китепте Айкөл Манаста Бүбү Мариям эже ошол агартууга кетип атат. Адамзаттын жана өлгөн ата бабаларыбыз бар го, энелерибиз өлүп ошол жакта тозокто башкада жүрөт. Ошол агартууга кирип чыгып атат ал киши. Ошол электе Манастагы чоң казат бизден, акыркы чоң казат мындан 13,5 кылым мурда болгон Бээжинде. Ошого барып катышып атат, кошо катышып, ошол жерде жүрөт. Андан сырткары биз күн ааламынан баталап, күн эл болуп, ошол Алайда төрөлүп, анан ошол жерде эр жетип, Түбөл ата дегенибиз болгон. Манастагы, Манас ордодогу, Кароол Чокудагы, ошо Библия китебиндеги, Куран китебиндеги өмүр дарагы бар го, ошол өмүр дарагы ошол Кароол Чокунун түбүндө отурат. Ошону ошол Түмөн ата отургузган. Өзү менен кошо дагы алты чоросу менен кошо ошол наркы Эчкили тоонун түбүндө, ошол жерде ант уйкуда отурат. Мариям ошого барып, ошол ант уйкудагы адамдардын ошол бизден канча миң жыл, биздин эраларга чейин канча миң жыл, аны так айта албайбыз, бирок ошончо миң жыл мурда жашап кеткен адамдар менен Мариямдын жан дүйнөсү учурга чыгып атат да, учур аркылуу бир учурга биригип атат же болбосо тарых жоюлуп атат, убакыт мезгил аралык жоюлуп атат. Ошон үчүн мен кыргыздарга бүгүн жаңы илим айткым келет. Жаңы илимди силерге аркылуу, силерге сугарып, силер аркылуу жаңы тамырлар жайылткым келип атат. Кыргызда тарых жок. Кыргыз учурда турган нур эл. Нурда тарых болбойт. Ал учурда дайыма бар болуп турган. Кудайда Кудай болуу, Кудайдын өзүндө сен өзүң анын өзүндө бар болуу гана бар. Ал жерде убакыт болбойт, аралык болбойт. Мына биз баштап аткан окуу, биз баштап аткан ошол эле убакта силер эч убакта мына учурдагы ислам динин, башка христиан, башка диндерди, ошол убакта бүгүнкү саясатты жокко чыгарбагыла. Анткени бул нерселерди бир басып өтпөй сайын, бул жараткан Кудайдын, Теңирдин, Алланын программасындагы нерсе. Муну адамзат көрүп өтпөй сайын адамзат учурду тааныбайт, учурга келе албайт. Анан жан дүйнөсү, анан ошо силердин ичиңердеги медерлери козголуп калган адамдар бар. Айрым башка улуттарда да бар булар. Түшүндүңөрбү? Ушундай силерге окшоп жан дүйнөсүнүн азыгын издеп, каерде ушундай нерсе бар экен деп издеп жүргөндөр бар. А кыргыздар ушу силер ушу жан дүйнөңөрдүн азыгын, өлөр күндөрү сырын ачпаган, өлбөс деген жан дүйнөгө антибиотигин берген каерде бир илим бар экен деп силер мына боз үйдү, мына карындашым ушул жерге тигип, анан ушул жерге уютку кылып, ушул жерге кут кылып орнотуп, анан башка да боз үйлөр бар, ошого чогулуп атабыз. Бул жөнүндө келип калган жерибиз жок. Биздин эркибиз эмес, жараткандын эрки менен. Ал көз алып бизге айтпайт экен, кыйкырбайт экен, ачуусу келбейт экен, жөн эле сездирет экен, сезим аркылуу сездирет экен. Ошону мына китепте дагы айтып атат: сезим дейт, менин силерге сүйлөгөн үнүм деп атат. Сезим менин силерге жөнөткөн акылым, эсим. Ошол сезимди кармап калып, жан дүйнөңөргө, каныңарга ошол сезимди сиңирип киргизгиле, кабыл алгыла. Ошондо силердин жүрөгүңөргө дейт, силердин жүрөгүңөргө менин учурум берилет. Ошол учурду таанысаңар, силер менин өзүмдө мендей болуп каласыңар деп атат. Айтып атат буну. Бирок бул китепти мен канча адамдар, мен өзүм 80 аша адамга бекер тараттым ушул китепти. Бир гана Кубатбек Жусупалиевден жооп алдым. Экинчиси жанагы Өмүрбек Жалилов жана медитация деп чыгып атат го. Ушул экөөнөн гана 10-15% результат болду. Калган эч кимден эч нерсе жок. Ошо силерге Теңир боюнча сабак өтүп аткандардын баарына бергенмин. Сага бербей калыптыр, билбейм. Сайганыңа кызыктырып кетсең керек да. Майы. Түшүндүңөрбү? Бул ушундай нерсе. Анан биз өтө эле жөнөкөй болушубуз керек. Текебер болбошубуз керек. Мактанбашыбыз керек. Мен мындаймын дебешибиз керек. Анан эшиктен ал кыргыз эмес, жолоочу Африкадан ал негр кирсе, кел ак дешибиз керек. Ак дешибиз керек. Анткени кыргыздын ырыскы насибинде, кыргыздын төрүндө, кыргыздын босогосунда ак дайыма бизди күтүп турат. Ошон үчүн кыргыз бирөө келсе, конок келди деп айтат. А конокко Колунда эч нерсеси жок, эмчектеги баласы болсо, баласына бербеген катып койгон тамагын ошо конокко берет кыргыз. А конок деген ким? Бул эки сөздөн турат: биринчиси кон, экинчиси ак конду, ак бул Кудай. Ошон үчүн келген адамга айтып атат ак ооз тий деп. Ак ооз тий деген Кудай ооз тий деген сөз. Кудай кыргыздын үйүндө, кыргыздын пейилинде. Биз ушуларды жөнөкөй эле диндер менен чабашып, башка болбой, дилиңде болбой, динди чанып танбай деп Манас айтып атат. Динди чанган жери жок Манас атат. Ошону дейт, дилиңде болгон динди чанып танбай. Ошону динчилерибиз да түшүнбөй атат, теңирчилерибиз да түшүнбөй атат. Тастыктап улуу сөздү Манас дагы, тазарса дил пейилин адамзаты. Сынынан өтмөктөрдүн өтүп, анан сынынан өтмөктөр, мына жалган дүйнө, баарыбыз өтөбүз. Сынынан өтмөктөрдүн өтүп, анан сыйына өлбөстүктүн, түбөлүктүн татыйт адам. Бир гана Манас ата айтып атат муну, эч ким мынтип айта албайт, анткени аларда илим деген жок. Баягы илим деген сөздү мына жана төртөө бешөөңөргө айтып бердим. Илим ким? Илим ким? Ал наука деген сөз эмес. Илинесиң кимге? Маага. Тил илиминде үндөшүү, сингармонизм деген теория бар. Ошо боюнча маа дагы сөздүн аасы табып түшүп калат дагы, м деген тамга калат да, ил деген сөзгө м кошулуп, илим болуп калат. Илим көрүнбөгөн дүйнөгө сезим аркылуу жетүү, ал жактан жараткандын сездиргенин сезим аркылуу жүрөгүңө, дилиңе салуу, бул илим болуп эсептелет. Бул кагазга жазылбайт. Кагазга жазылгандан сен адашышың мүмкүн. Кагазга жазылгандан, ал диндин ыйык китептери болсо дагы, арадан миңдеген жылдар өткөндөн кийин ошол улут же ошол мамлекет элди башкарыш үчүн өздөрүнүн улуттук деңгээлдеги кызыкчылыгын киргизип коет дагы, ошодон анан адашуулар, азгырылуулар, карама каршылыктар, бирине бири душмандыктар келип чыгат. Ошон үчүн Манас ата айтып атат: жараткан улуу күчтүн мээриминен жандуудан адамзатка келүүчү тең эч ким жок жер бетинде, адам гана эзелки жаралууну сактайт жанда деп атат. Көрдүңөрбү? А сен жанга кантип жазасың? Барып алып кайсы калемиң менен, кайсы кагазың менен жанга, жүрөгүңө чаптай аласың? Эзелки жаралууну сактайт жанда. Аны ал кандан канга өтөт, атадан балага өтөт, энеден кызга өтөт, муундан муунга өтөт. Ошону жанданы атадан балага, муундан муунга өтүп атканда эмне айтат? Ошону салт дейт. Салт кагазга жазылбайт. Ал эми анын ичиндеги маанилүүлүктү, көрүнбөгөндөн көрүнгөн түбөлүк жаралууну, өлгөн күндөрдүн өлүмгө алып келип аткан сырлардан, өлүмгө алып келип аткан, адамдын өмүрүн кыскарткандардын бар жогун жоюп, жок кылып, аны түбөлүк байлыкка, түбөлүк баалуулукка алып келгенди нарк деп айтат. Түшүндүңөрбү? Ошону жеткизип айта албай атышат. Салт менен наркка келгенде биз таптакыр тирүү жанагындай учурга келебиз. Учурда убакыт жок, аралык жок. Күнөө деген сөз бар. Баардык диндерде күнөө деп айтылат. Аны биз 100 жыл мурда биздин адаби тилибизди түзүп атканда, күнөө деген сөз орусча грех, грешный деп кабыл алдырып койгон, ошондой жаздырып койгон. Ошол коммунисттик партиянын кыргыз адабий тилин окуп келатабыз дагы, бүгүн биз өз жолубузду таба албай, кыргыз өз жолун таба албаса, бүт аалам диндер өз жолун таба албай, бүтүндөй мамлекеттер, саясаттар, конституциялар менен өздөрүнүн жолун таана албай, бүгүн өздөрүнүн илимдери жараткан курал жарактары аркылуу аз калды жер эненин огунан чыгып кете берген. Жер эненин огунан чыгып кетти, анын боорунда, үстүндө жашап аткан адам калабы, калбайбы? Калбайт. Ошодон жалгыз гана куткара турган жол, жалгыз гана агарта турган, жалгыз гана тазарта турган, жалгыз гана бириктикке алып келе турган, түбөлүк ынтымакты уюта турган, караңгы күндөрдүн, күнөөлүү күндөрдү жок кылып, түбөлүк жарыкты, түбөлүк өмүрдү адамзатка бере турган бир нуска, бир гана нуска илим. Ааламдын эли көктөн жерге жер энени алсыздыктан, кубатсыздыктан, жер энени акыр замандан куткара турган жалгыз илим. Бул Манас илими, Манас нур, бул Манас күч, анын кызматы кыргызда. Кол чабыш кетсин дагы. Ошон үчүн анан мен айткан китепти алышыбыз керек. Ар бириңер алышыңар керек. Ушу китепти адап алып, алыштын алдына коюп жакта, эртең менен туруп алып бешенеңе кой, эртең менен бетиңи жууп элек деп үч жолу өп, ошону менен жууп чайкан кыргыз. Кыргыздын сакталышы маанилүү эмес. Бүгүн жер энени сактап калуу. Айтып атат, мына айтып атат, кайталап окуймун. Канчалык кайталап окусам, биринчи жүрөгүңөрдүн терисине угулду. Азыр жүрөгүңөрдүн сырткы этине угулат. Дагы кайталап окуйм, жүрөгүңөрдүн булчуңуна кирет. Дагы кайталап окуйм. Жүрөгүңөрдүн ортосун, борборун толто деп коет. Толто деген түшүнөсүңөрбү? Ошол толтоңорго жетет. Толтоңорго жеткенде көктүн алмуз так, алмуз тоо болуп тургандагы, алмуз тоону жарып, ак түндө ак келгендеги чындык жүрөгүңөрдөн ошо тол болуп, тоо болуп, толтоңордон ачылып жаралат. Бизде бар жогу тирүү салтта, бизде наркта бар жогу тирүү турат. Ошентип жер энени жаратканындын эң башкы себеби анын күчүн адамзат учур аркылуу теңдөөгө, теңдикке алып келүүгө, теңир күчү аркылуу бир теңдикке келтирүүсү үчүн жараттым. Жараткан Кудай, жараткан Алла Таала, жараткан Теңир жарата албайт экен, жер энени ааламга теңдей албай атат экен. Ким теңдейт экен? Адамдар. Биз, кыргыздар. Мен динге каршы эмесмин. Эгер мен динге каршымын десем, о, жети атаман келаткан ата-бабанын бар жогу уруху, алардын арбагы, алардын сөөгү арам болуп калбайбы? Диндеги жетишпей аткан илимдерге, диндер жеткизе албай аткан илимдерге, түлөк өмүрдү жаратып аткан илимди айта албай атканына каршымын мен. Түшүндүңөрбү? Мен ошону силерге жараткандын уруху мындай бизге келип алса, ушуну силерге жеткирүү бул менин кызматым. Жер энени биз куткарат экенбиз. Акыр заманда. Жер эненин огунан чыгып кетүүдөн. Же болбосо бүгүнкү дүйнө Европада болуп аткан согуш. Эртең Афганистан манака, мынака, азыр Орто Азияга басам деп турат. Мына ушулардан куткара турган бир гана жол ушул экен. Көрдүңөрбү? Ошолордун бар жогу согуш кирсе, ошол курал жарак менен бизди басып алат. А курал жарактын аны жараткан энергия каяктан чыкты? Алла Тааладан келдиби? Жок. Каяктан келди? Кимден келди ал? Дин аркылуу башкарылган динчилерден келди. Саясат аркылуу башкарылган саясаттан келди. Экөө биригип динчилдер, саясатчыл адамдардын оюнан чыккан курал. Ал Кудай жараткан Теңир Алладан, Теңирден, Кудайдан келген курал эмес ал. А Кудай Алладан, Теңирден келген, Кудайдан келген Куран, курал бул учур болуп атат. А учурда аалам жер эне түбөлүк теңдикте. Түшүнө алдыңарбы? Эгер кандайдыр оор мындай суроо болсо, оор бир жетишпей аткан болсо, ой, мен айта берем. Менде чек жок. Кете берет меники. Ана суу дайра агып атат го, чуйкадан ошондо мен кете берет, ага берет. Шишилер шеттен үлгүрүп, ооз тийип, тойгуча жутуп, каңгыча жутуп калгыла. Ушака келатам десе, элдер айтып калды, ва агай, токтоң, мен барам. Балдар бар, сизге жолуктурайын дедим, макул деп келдим. Анан муну кандай уюштурабыз, эмне кылабыз, а дейбиз, бу дейбиз. Эгер силер менин келип кеткен жол кирамы төлөсөңөр, мен ай сайын эки жолу келип турайын. Же болбосо ай сайын бир жолу келип турайын. Бул илимди алышыңар керек. Илим деген наука деген сөз эмес, мен айттым. Илим деген наука деген, илинес маага, маадагы зарга, мазар деген тоо таш үңкүр, булак эмес, адамзат маага зар. Сен маадагы зардан качан кутуласың? Сен илим болгондо. Илим деген билим, көрүнбөгөндөн көрүнгөндү жараткан, ачылбагандан ачылганды жараткан, Жоктон барды жараткан Жаратканга жеткенде сен тирүү элеңсиң. Түшүндүңөрбү? Эми ошол сөздөрдүн ар бирин мен чечип берем. Мындай, мындай, мындай. Эми жипти чечкенде азыр эртерээк, азыр каша чыгып кетет. Кайсынысын кармай, бул ага эмнени айтты, айланайын деп адашып каласыңар. Ошон үчүн аздан, аздан, аздан кылып эме кылалы. Анан кийин бир 5-6 сабак өткөндөн кийин араңардан менен кыйын тулпарлар чыгат. Менен кыйын бул илим боюнча саяпкерлер чыгат араңардан. Себеби мына силер жашсыңар. Мына кичинекей бала. Силерди кабыл алууңар ушунчалык ач көз жөн эле асманды жутуп койдуңар болуп турат. Жаш балдарды көп чакырдылар. Анан вообще эле баардык эле диндерге каршы сүйлөбөгүлө. Ушунчалык силерге каршы жамандык кылса, ишиңерден Кудайга ыраазычылык айткыла. Ушулардын сөзү аркылуу түбөлүк өзүңүздүн мээримиңизди, түбөлүк кенендигиңизди, түбөлүк сүйүүңүздү менден жаратып, мен аркылуу ушуларды мага таанытып атасыз, мен кечирдим деп койгула. Ошол сөзүмдү айткан сөзүң 2 саатка жетпей анын жүрөгүн иштеп. Сен анткени мен оюмдан жараттым деп атат. Жараткан Кудай Алла Таала айтып, мен силерди оюмдан, ошол ойду силер ага жөнөтүп коюп атасыңар. Ошол убакта жиниңерди келтирбегиле, кайгырбагыла, аларды өчөшүп айтышпагыла. Жараткан айтып атат, мен нурумдан жараттым силерди деп атат. Ошол нурду шайырдык менен, күлкү менен нур кылып жөнөтүп койгула. Ошондо ал дагы, сен дагы күнөөдөн арыласың, куткарыласың, учурга келип туруп. Түшүндүңөрбү? Бул биринчи угулуп аткан үчүн оор болот. Кийин бул сөздөрдүн маанисин жан дүйнөңөргө сиңирип киргизип алганда, буякта бир чоң сүрөтчү отурат, мына жакта чоң ырчы, обончу отурат. Обонуңардын, сүрөтүңөрдүн касиети, ыйыктыгы ошол обонду укканда адамдын жан дүйнөсү ошол обондун ичинде эле асманга учуп калат. Сүрөт деп коет. Сүрөт деген ал кандай десем, сүрөт деген маани жанагы Куран 114 сүрөдөн турат. Аны башка тил чече албайт. Аны кыргыз гана чечет. А сүрө деген эмне десең, ал биздин аалымдар эмес, Саадабаясы караулуна чейин барып айтсаң, айтып чечип бере албай калат. Кыргыз гана чечет. Кыргыз тилдеги сөз. Эки сөздөн турат. Биринчиси сүр. Ай, тарыхыңды сүрүп айтчы айланайын балам. Чаташтырбай. Санжыраны мындай сүрүп айтсаң деп айтат. Ошондогу сүр деген сөз. Экинчи сөз бул Кудайдын ысымы, Аллахтын ысымы, Теңирдин ысымы, Господдун ысымы. Анын ысымы бир эле үндөн, бир эле тамганан турат. Деген. Ал эми Аллах деген, Кудай деген, Теңир деген, Господь деген булар жардамчы, ошо кудайлык деңгээлдеги таанытуучу сөздөр. Анын ысымы. Ошону эни сүр дегенди сүр, сүрө, сүр деп айтат. Анан сүрөт деген эмнеге келебиз? Ошо сөздү баштадым. Сүрөт деген ошону кисти менен сүрөсүң, эни этип, аткарып, жаратып. Ошону сүр дейт, дейт, эт дейт, сүрөт дейт. Байрамкул ошо Манас атанын жан дүйнөсүн ошого өзү байланган бул. Төрөлгөндө ошол максат менен жараткан Теңир муну ошол бул дүйнөгө алып келген. Ошол эни, ошол киштин учу менен ошол жерге сүрүп киргизип, көзүбүзгө көрсөтүп, бүгүн дүйнөнүн баарын аң тартып таң калтырып аткан, мунун сүрөтү эмнеге тирүү, мунун сүрөтү эмнеге тирүү деп кыйкырып аткан ошол. Көрдүңөрбү? Бул нерсе баарыңарда ашат, баарыңарда болот бул нерсе. Ушундай. Эми силер мага жоопторуңарды, сурооңорду жөнөттү. Тура бую укпагыла, кыйналып уккула, жанды түйшөлсүздөр. Ошондон ар жагыңардан өзүңөрдөн чыгат. Анан жыргап отура берсеңер, ошо ойдон жыргап унутуп каласың. Өсүш керек, өсүш керек. А өскөн жерде кыймыл болуш керек. А кыймыл болгон жерде сүрүлүү кетет. А сүрүлүү келген жерде жоктон бар жаралат. Угуунун дагы, сабакты үйрөнүүнүн дагы нар жагында катылып жаткан сыры бар. Адамды топурактан жаратты депчи, биякта да айтылып атат да. Анан ошондо кандай болуп калат? Бул кимисин топурактан жаратты, кимисин оюндан жаратты. Эң чоңусу, эң сонун. Ушуну динчилер менен мына светтик илимпоздор, медиктер тааный албай атпайбы. Себеби дүйнөдө бир эле тил бар. Теңир жалгасын, Кудай жалгасын, Кудай жаргылсын, Теңир жаргылсын деп айтат. Ошондо адам ата баба жаратканда булар Кудайдын шайы, Кудайдын нуру болуп турган. Нур ааламына маталап, нур эси болуп турган. Анан жанагындай жылан казгырылып калгандан кийин алманы барып жемиш жеп.